Өткөн жыл эл көзүндө жүргөн көпчүлүк мырзалардын багын ачкандай. Дегеним жумуш, чыгармачылыкта эле жүрө бербей, жеке жашоосунда көңүл буруп, түбөлүк жан шериктерин колун кармагандар арбын болду. Мисалга алсак, Дилия Алпарыш жана Аракаев кыздардын мыктысы меники болот деп жүрүп, жер калаттуу сууну өмүрлүк жар кылып алды. Качан үйлөнөсүң деген суроону фойбай көргөн Чыңгыз Мырзаев андан биротоло кутулуп, Супер сулуу 2011 сынагынын катышуучусу Надира Бегим Нурдиновага үйлөнсө, Канат Култаевдин эркеси Алихан Айпери Атобекештин колун кармаган. Дем театрынын актёру Эркин Эгенбердиев, диджей Расул Мырзатеген, ырчы Абир Касеновта арзыган кыздарына жетип, элге жар салып үлпө той беришсе, коңуründү Өмүрбек Андарбеков 3 жыл кыз жигит болуп сүйлөшүп жүргөн сүйүктүүсү Аидага ак жоолук салып баш кошту. Бүгүн биз мына ошол жылдыздуу жигиттер менен бири-бирине эри шаркак болуп музаларына айланган шоу-бизнестин эркегелиндери менен тааныштырмакчыбыз. Бир окуу жайда, андан соң бир жерде иштеп жүрүп, кесиптешинин жүрөгүн багындыра алган Махабат Жумабек кызы Минкел FM радиосунун шайыр мүнөз диджейи Расул Мырзатегендин колун кармаган. Башында жөн гана дос, кесиптеш катары жакшы сүйлөшчүбүз деген диджей кыз бара-бара достугу сүйүүгө айланып, өткөн жылы элдин ак батасы менен баш кошушкан. Кайчакы эле суроом жаңы жылды кандай тосуңар, анткени быйылкы жаңы жыл сиздин өзгөчө өттү десе жаңылышпайсыз, анткени быйыл сиз өзүңүздүн жолдошуңуз менен бирге тостуңуз. Өзгөчөлүк мына ушуда болду десек болчу да, э? Быйылкы жаңы жылда биз Таластан барып тостук, ата апаларыбыз менен. Ал жака мурда эми мурда ата энем менен тосуп, анан кийин бул жактан шаардан досторум менен тосуп ушундай болчу. Анан быйыл чындыгында эле өзгөчө жаңы жыл болду, жаңы үй бүлөм менен тостум. Былтыр 2012 тосуп атканда Расул айткан болчу, эмки 2013 жылды жаңы үй бүлөң менен тосуп каласыңго деп. Анан ошол айтканы чындап эле келди. Кесиптешиңиздин жүрөгүн кантип багынтып алдыңыз? Кесиптешимдин жүрөгүн эми биз мындай эч ким ойлогон эмес мындай болот деп. Биз өзүбүз кесиптештер эмес, өзүбүз да мындай болорун билген эмеспиз. Жумушка келгенде биз башында дос болчубуз, баягы кесиптештердин арасынан эң жакын болуп, сырдашып бири бирибизге жаңылыктар болсо дароо чалып айтып ушундай болчу. Анан бара бара өзүбүз да байкабай калдык, кандайча болуп сүйүүгө айланып кетти. Биринчи келиндик доордо сүргөндө башыңызга ак жоолук салынганда кандай сезимдер болду? Биринчи баягы үйдөн кетип атканда аябай жаман болдум. Үйдөн ата энем узатып, туугандарым баардыгы узатып, атам баягы эң улуу кызы болгондуктанбы аябай толкунданып, сүрдөп, аягында тосту аягына чыгара албай ыйлап ийди да. Анан атамды көрүп, элдер, туугандардын баары ыйлашып, мен да токтобой ыйлап, анан ушуну тияка барганда, Таласка барганда эми сүрдөп аябай толкундануу сезимдери болду. Бирок аябай деле эми бул мен эми баягы психологический мындай даярданып эле даяр болуп эле баргам. Сентябрда үйлөнөбүз деп уже жарым жыл мурда эле белгилүү болгон да, анан даярдык менен эле бардым. Негизи эле баягы эртең менен туруп эшик шыпырган ар бир эле келиндин милдети десек болчу да, сиз да ушундай милдетти аткарганыңызбы? Эң башында баягы эртең менен аябай эрте туруп, бирок эшик шыпырган жокмун, эртең менен эрте туруп, чай коюп, чай даярдап, үйдөгүлөрдү күтүп башында ошентип жүрдүм. Андан кийин апамдар, атамдар ой турбай эле кой, уктай бер дешкенден андан кийин кичине кечирээк туруп калдым. Көрөрмандары чалып калган убакта кызганыштар болобу? Башында болчу, биз экөө сүйлөшүп жүргөн кезде аябай көп чалышчу ал кезде. Анан башында кызганып калчумун, андан кийин бара бара түшүндүм, ал баары бир көрөрман кыздар, көрөрман кыздарды жашоосуна эч качан аралаштырбайт. Ошондуктан азыр андай нерседен алыспыз, көп деле андай маселе жаралбайт. Ашканада кандай жубайсыз дегендей? Аны расыздандырабы? Расул мырзанын эң жакшы көргөн тамагы кайсы тамак? Расул негизи эми Таластын кулун болгондуктан көбүнчө камыр тамактарды жакшы көрөт, коюу тамактарды. Анан мурда мен үйдө такыр камыр колдончу эмесмин, камыр тамактарын. Анан азыр эми ага ылайыктап бардым, камыр тамактардан жасайм. Кыз жигит болуп жүргөн убакта көп кемчиликтер көрүнбөйт да. Бирок мына силер азыр мына сиздин жолдошуңуз болгондон кийин ошол жолдошуңуздун кемчилик жактарын көрө алдыңызбы? Мисалы сизге көргөзбөй жүргөн жактарычы? Жок, андай деле болгон жок. Себеби экөөбүз бул жерде чогуу иштеп, канча саат чогуу, 2 жылдай чогуу иштедик, баарын ал менин баардык сапаттарымды билчү, мен аныкын дегендей. Анан
Расул мурда кандай ба жоопкерчиликти мурда сүйлөшүп жүргөн кезде кандай камкор болсо, азыр деле ошондой. Андан баягы бир аз күчөйсө андай башка кемчилигин байкаган жокмун. Бардыгы жакшы эле. Айтсаңыз, алгач эле келин болуп барганыңызда кандай кызыктуу окуяларга туш болдуңуз эле? Биз биринчи барганда ага чейинки баягы үйгө куда келет деп даярдандык бир түнү. Анан куда тосттук экинчисинде, анан үчүнчүсүндө жол жүрүп Таласка чейин жеттик. Ошентип үч түн катар менен уктабай, анан эртеси үчүнчү баягы Таласка барган күнү үч күн уктабагандыктан аябай көшөгөдө отурам биринчи күнү. Анан уйкум келет эми, айткошотко уйку менен күлкүгө ар жок депчи. Анан өзүмдү канчалык кармабайын, баары бир эле көзүм жумулуп эле кетип баратам ошолкой. Анан улам бирөөлөр келатса, көргөнө келаткан аялдар келатса эле, Расул же сиңдим кошо барган, ал чуркап киргиле, тур, көзүңдү ач, бирөө келип атат деп жанталашып туруп жолуңдун сала каласың. Жашоодо шаир, ал эми эфирде уялчакмын. Айрыкча микрофондон абдан сүрдөйм деп Кыргызстан Обондору радиосунун диджейи Аскат Алдашев бир убакта айткан экен. Мына ошол шаир мүнөз Аскат мырза жубайын интернет аркылуу таап, 2011 жылдын аягында баш кошкан. Аскат боёнуп койсом деле кызгана берет деген Альбина Ысык Көлдүн кызы. Айтсаңыз, Альбина, сиз ошо диджей жигиттен колуңан карап калдыңыз эле. Аскат экөөбүз кандайча таанышып калдык? Аскат экөөбүз 2009 жылы интернеттен таанышканбыз. Интернеттен таанышып 2 жыл сүйлөштүк. 2 жыл сүйлөшүп, анан баш коштук. Айтып койсуң, мына интернеттен тааныштык деп, интернеттен таанышкан андан кийин мындай виртуалдуудан кийин эми көрүштүн мурда, көрүшкөндө кандай сезимдер болду сизде? Аскат биринчи интернеттен бир жолу тилек айтып, баягы неме болупчу, анан экөөбүз ал мени таанит экен, экөөбүз бир айылдан болобуз, Күл областынын тоң районунун Баканбаев айылынан экен. Ал 5-нчи класска чейин ал айылда окуп, анан Бишкекке келген экен. А мен ошо интернеттен таанышып калып эле анан жолугалы дедик. Биринчи Аскат неме жазды, атың ким болот, анан чындан мен эметкен жокмун да. 2-3 күн суроосуна жооп бербей жүрдүм, анан жанымды койбой койду. Баягы эми жооп бербейсизби, жооп берип койсоң болобу деген сыяктуу, чын ладно деп анан жооп берип, телефон номерибизди алышып жолугушууга чакырды Аскат. Жолугушууга чакырып, жолугушууга бардык. Ошо жолугушууга баргандан баштап эле артыман баягы эми жакшы боло баштадык экөөбүз. Ошол ошентип эле анан 2 жыл сүйлөштүк, анан баш кошуп калдык. Эң негизи эми баягы бирөөнүн үйбүлөсүнө, бүлөсүнө көнүү кыйын деп коет го. Кыйынчылыктарга кандай болду, аларды кандай жеңдиңиз? Кыйынчылыктар деле болгон жок. Себеп дегенде мен Аскат мамам менен, мамам бул кайненем да, мамам менен тааныштырып үйлөнө элек кезде эле үйгө алып келип, үйүнө апарып тааныштырган. Ошол себептен көп деле кыйналган деле жокмун. Эми конечно башында болот, жаңы келин болуп келгенден кийин сүрдөп эми бирөөнүн үйүнө көнүш өтө кыйын чындыгында. Кыйынчылыктарды эми жеңгенге аракет кылдык, азыр Кудайга шүгүр жакшы жашап жатабыз. Ошол Аскат мырзанын эң жакшы көрүп сүйүп жеген тамагы кайсы? Аскат камыр тамак. Эмнегедир камыр тамакты аябай жакшы көрөт. Мен өзүм кууруган картошканы аябай жакшы көрчүмүн, күндө кууруп жечи элем. Азыр бияка келин болуп келгени камыр тамакты көп жеп атам. Картошка менен картошка кууруп же камыры кошулбаган тамак болсо жебейт Аскат. Жок дегенде ушуга картошка кошуп, ой, камыр кошуп койсоң болмок деп неме кылат да. Камыр тамакты аябай жакшы көрөт, мантыны абдан жакшы көрөт. Аскат экөөбүз 2 жыл сүйлөшкөндөн кийин эми ички сырыбыздан бери аябай түшүнүштүк Аскат экөөбүз. Жаман жагы деле жок, болгону кичине кыялы мындай оорураак, но немерээк да, мындай кайра ак көңүл бат эле жазылып кетет. Мына Аскат мырзаны баягы Кыргызстандагы көп эле таанып калды деп болчу да, анткени ошо диджей катары таанылып келген. Эми албетте жаш болгондон кийин көрөрмандары бар дегендей, кээде ушул көрөрмандарынан тажаткан учурлар да болобу? Баягы чектен ашкан көрөрмандары болуп сиз кызгануу? Албетте, бирөө бирөө болуп аткандан кийин кызганууларды болот. Чектен чыккан кыздар дагы бар, түн ичинде телефон чалып алышып таанышып алалы дегендер да бар. Эми аларды эми түшүнүү менен аракет кылам. Экөөбүз бир үй бүлө болуп аткандан кийин баарын түшүнгөнгө аракет кылам. Үй бүлөдө ким кызганчагыраак? Экөөбүздө тең бар.
көрсөтүм бар, э? Эй, көрсөтүм бар. Бир-бириңе де эми кант беркелесиңер көбүнчө. Асхат мени ошо өкөс таанышып жолуккандан баштап эле топок беркелетип калды. Ошо ойдон топоктоп жүрөт азыр. Өзүмдү Альбина деп айтсам, кулагыма аябай башкача болот да. Эй, топоктойчу деп наоборот мен урушам да. А мени азыр эми эркелетпейм ба? Жаны, мен катар эле жану, истелер келетишес. Жолдошуңуздун эң жакшы сапаты катары кайсы жагын белгилейсиз? Жолдошунун жакшы сапаты болгондо жакшы сапаты ак көңүл. Аракетчил да, мындайча айтканда аябай аракетчил. Ошо аракетчилдигин байкайм. Мына шоу-бизнестин эркек элиндери менен таанышып алдыңыздар. А биз болсо жаш жубайларга кармашкан колуңуздар үзүлбөй, бактылуу болуңуздар демекчибиз.